Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Көп эле жолу Азия Миксти тартып келебиз. Ар дайым, ар тартканда өзгөчө оюндарды, бекер бир нерселерди уюштурабыз. Кудай кааласа, көп эле жерге барып, ошол нерселерге сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Мына, кудай кааласа, туугандар, мунусунда көрүп атасыздарбы, наушниктер, зарядниктер, бир атыр кошуп койдук. Могу атыр чындыгында жакшы экен, өзүм колдондум. Бир күн кечке жетет экен да, өзүм иштетип, анан сунуштап атам. Муну коштуруп койдук атайын. Мива, полный миваныкы могулар. Держательдер, чай ичип отурганда коюп койсоңуздар болот. Беспроводной наушниктер. Анан эң бир негизги байге, мына видеорегистратор. Кимде ким группадан группага таратып, жакшы комментарий жазып калтырган болсо и биринчи келген болсо, жетишип калат, туугандар. Видеорегистратор. Такси агаларым, машина мингендер, мына эгер эжекелер биринчи келип калса, алып кете берет. Андыктан чамданыңыздар. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Азия Микстин адреси Новый Черемушкин алтынчы выходунан чыгып эле солго кайрылып, бир мүнөттүк басканда, мен акырын адрестерди айтамын. Мына, кыскасы, ушунун баардыгы бекер берилет жакшы комментарий жазып, группадан группага тараткан бир туугандарга. Эшиктен киргенде эле мына бул жакта 40%га чейинки арзандатылган кийимдер турат, джинсовкалар, күзгү курткалар демекчи. Кандайсыздар, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Иштериңиздер жакшыбы? Кош келипсиздер. Эсиңиздерде болсо, көп эле жолу тартканбыз. Бул карындашыбыз 23 жашта, эки жерде дүкөн ачты деп, кудай кааласа, башынан тааныштыра беребиз. Анда биринчилерден болуп акциялардан баштайын, э? Ооба. Бул жакта бизде ушундай азыркы күзгө кие турган курткалар, джинсовка курткалар 40% акция болуп атат. Булардын негизи баалары 2750дөн болсо, 40% акция менен где то 1600 рубль болуп калат да, 1700, 1600 рубль болуп калат. Ушундай курткалар бар. Анан бул жакта чоңураак акелерибизге дагы мындай курткаларыбыз бар, 1600дөн өзүнүн баасы, ошодон дагы 40% акция менен где то 900 рубль болуп калат курткалар. Азыр баардык размерлери бар, мындай көрсөңүздөр болот. Бир туугандар, мына бул эшиктен киргенден кийин эле ушул стойкада турган эле нерселер 40%га арзандатып, ошону жакшы билип алалык. Ушул жазылган ценасынан дагы 40% акция болот, ошону билип алыңыздар. Мына ушул жерде бул размерлери бар. Кандай экен размерлери? Азыр размерлери, булардын размерлери бар: 52, 54, 56-размерлер. Мына. Айтып койчу нерсе. Анан курткалардын размерлери бар, 50дөн 56га чейин почти бар размерлери. Бул жакта да ушундай акелерибизге курткалар, 58ге чейин размерлери бар, 1800 рубльдан өзүнүн баасы, ошодон дагы 40% акция менен где то бул да 1000 рубль болуп калса керек. Шымдар бар экен могу жерде. Шымдар бар, ооба, мындай булар дагы баары 40% акция менен. Эжелерге мындай кофталар бар, 1150дөн өзүнүн ценасы болсо, булар да где то 600 рубль болуп калса керек. Бир ондой бар экен. 700, ооба, ушундай кофталар бар. Келип мына жетишип калыңыздар. Чамданыңыздар, лайктан басыңыздар, группадан группага таратыңыздар. Жумасынан эле тартып атабыз, кудай кааласа, жакшы жазып кетиңиздер, скриншот кылып калыңыздар. Инстаграм белгилеп койдум, номерлерин жазып койдум. Доставкалар барбы, жокпу? Доставкалар бар. Канча миң рубльден жогору өтсө, доставка? 2000ден жогоруга биз өзүбүз жеткизип беребиз доставка. Метрого чейин? Метрого чейин, ооба. Бир четинен башталганда, көбүнесе эсе бул жерде көрүп турам, күзгү, кышкыга уже даярдык башталыптыр да. Ооба, ошо. Полный уже алмашылыптыр, а? Ооба, күзгү. Караңыздар. Уже кышкы кийимдер уже келди бизге. Москвада эң чоң дүкөн, туугандар. Баштайбыз анда башынан. Жүрүңүздөр, анда четинен көргөзүп берейин, э. Бул жакта бизде мындай курткалар, азыркы да кийсеңиздер болот, бирок эртең кышта да кийсеңиздер болот. Булардын баалары ар кандай. Мына 4400дөн мындай курткалар бар, это зимняя куртка, качестволору жакшы, фабричный курткалар. Бул жакта ушундай эле мындай курткалар бар, алар 3000 рубльден. Булардын ар кандай цвети, фасону, размерлери бар. Бул жакта астыда мындай толстовкилер, худи, алар 2200, 2300дөн. Сонун, качестволору жакшы, трехнитка, плотный ткань, ар кандай фасондору, түрлөрү бар, көрсөңүздөр болот. Ошондой эле мына курткалар, мындай курткаларыбыз да бар, баалары 3000 рубльдан, размерлери бар. Осенний куртка булар, качестволору жакшы, фабричный. Ошо бул жактын баары эле уже осенний курткалар, баалары где то ушундай 3000, 2,5, 3000дөн, көргөзүп койсоңуз болот. Бул жакта ошону сразу көргөзүп кетейин, э. Спортивный шымдар бар, баалары ар кандай, фасондору жакшынакай, манжети менен, манжети жок, анын түрлөрү бар. Келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Көрсөңүз, бул жакта спортивный костюмдар тоже шым менен. Флис менен, качестволору жакшы булардын. Ушундай, булардын азыр жаңы келди бизге, более кышкы моделдер. Ар кандай цветтери, түстөрү бар. Мындай качестволору жакшы, издегениңиздердин баарын табасыздар, выбор өтө көп. Бул жактан мындай акелерибизге азыр жумшак мындай эмелерибиз бар, джемпер деп коебу, курткага окшогон. Булардын баалары 2,5дан, размерлери бар и расцветкалары бар. Жакшы келет булар азыркы сезонго. Ошо бул жакта безрукавкалар, ар кандай безрукавкалар бар, мындай безрукавкалар бар. Анан барашка куртка эмелер, безрукавка сүйүүчүлөр үчүн алар дагы бар. Мындайлар бар. Азыр ошо мына безрукавкаларды көргөзүп коеюн. Мындай безрукавкаларыбыз бар, качестволору жакшы, сонун, размерлери бар. Ошо бул жакта чоңураак акелерибизге мындай сонун курткалар, эки цвети бар: кара анан синий цветтеги. 3900дөн, фабричный, качествосу сонун. 50дөн 58, 60ка чейин размерлери бар. Чоңураак акелерибизге булар, качестволору жакшы. Мындай курткаларды көрүңүздөр, мыналар бар, тоже аябай жакшы кеткен моделдердин бири бул, кышкы варианттар, эки цветинен бар. Мындай дубленкалар бар, көрүңүздөр, эң жакшы кетет булардын да, качестволору жакшы. А бул жогоруда уже полностью зимние куртки, аябай премиум качестводо курткалар, сонун. Көргөзүп койсоңуз полностью моделдерин, жакшы. Бул жакта мындай свитшоттор бар, турецкийлер, качестволору жакшы, 2200дөн, ар кандай цветтери, расцветкалары бар. Ошол биякта көрсөңүз да, бул жакта спортивныйлар бар, спортивный костюм, премиум качество, шым менен. Бул дагы качестволору аябай жакшы, сонун, кара цветинен бар экен. Мындай шым менен, бул дагы Найктыкы, качествосу жакшы, сонун, эң жакшы кеткен модельдерибиздин бири. Бул жакта биздин мындай тоже двойкалар бар, шым менен, 3500 рубльдан, эң жакшы кеткен модельдердин бири булар дагы, сонун. Гаптын двойкалары бар еще, 3600 рубльдан, тоже жакшы кетет, качествосу жакшы. Бул жактын полностью эле ушундай двойкалар. Бул жакта Заранын шымдары түрлөрүнөн бар. Булардын баалары 2000ден 2400гө чейин. Мынакей, качестволору аябай сонун, турецкий Зара да, 100% хлопок. Ошол бул жакта ар кандай фасондору бар. Чоңураак акелерибизге прямой фасондору дагы бар, банандар бар, түрүнөн табасыздар, түрдүү фасон, түрдүү цветтери бар. Мындай цветтери дагы бар, коричневый сүйүүчүлөр үчүн, күзгү цвет, сонун, качествосу жакшы. Бунун дагы баасы 2200 рубльден. Мындай жашыл цветтери бар. Бежевый сүйүүчүлөр үчүн мындай шымдар бар, тоже баалары дагы ыңгайлуу, качествосу сонун. Бул жакта болсо классика сүйүүчүлөр үчүн классический шымдар, сонун, мындай акелерибиз үчүн, качестволору аябай жакшы, сонун шымдар, азыркы күзгө кие турган шымдар да, более плотный шымдар. Бул жакта да ушундай шымдар, көрүңүздөр, азыр эң жакшы кеткен шымдарыбыздын бири, джинсылардын качествосу сонун. Булардын размерлери 28ден 36га чейин полностью. Бул жакта көрсөлү анда. Бул жакта мындай шымдарыбыз, биздин азыркы тренд болуп кетип жаткан, эң жакшы кеткен шымдардын бири. 29дан 36га чейин размерлери бар, ар кандай цветтери, фасондору бул жакта толук. Мыналарын көргөзүп коелу азыр. Мындай джинсылар бар, качестволору сонун, жакшы кетет молодежный. Булардын баалары 2900дан 3500гө чейин. Серый цветте, сонун, качестволору жакшы булардын. Мына вельвет шымдары бар, азыркы аябай жакшы кетип атат. Кара цвет дагы келет бунун. Ушундай. Бул жакта азыр более зимний курткалар, мынакей Колумбиянын курткалары 2900 рубльдан. Кара цвети, мындай цвети баары бар, размерлери 50дөн 56га чейин. Баардык азыр размерлери бар, булардын баары жаңы эле келди. Бул жакта 2400 рубльдан мындай вельвет рубашкаларыбыз бар. Булардын да башкача цветтери да бүгүн да келди. Дагы эртеңки уже даяр болот, витринага илип коебуз. Бул жакта рубашкалар, мындай сонун курткаларыбыз бар. Качестволору жакшы, премиум качестводогу курткалар бар. Эң жакшы кеткен модельдердин бири. Мынаны да көргөзүп коеюн, бул дагы жаңы келген. Бул дагы жакшы кеткен курткаларыбыздын бири. Жакшы иштейбиз бул модельдер менен. Бул жакта ушундай рубашканын түрлөрү, булардын баалары деле ушундай 1800, 2000, 2200дөн. Саринанын рубашкалары бар. Сонун, качестволору жакшы булардын. Мынакей вельвет рубашкалар көргөзүп коеюн, сонун рубашкалар 2400 рубльдан. Ар кандай цветтери бар булардын. Мыналар бар, турецкий, тоже качестволору аябай жакшы, 2350дөн, сонун, көрүңүздөр. Ар кандай цвети, ар кандай фасондору бар. Ак цвет сүйүүчүлөр үчүн алар дагы бар. Булардын качестволору аябай жакшы. Чоңураак акелерибизге аябай сонун беришет. Жаш балдарга мындай эмелер дагы бар. Жемперлер тоже качествосу аябай жакшы, трехнитка. Булардын баалары 2200 рубльдан, качествосу ошого стоит, сонун да. Ошол. Мындай жемперлер бар. Ар кандай цветтери, фасондору менен сонун качестволору. Ошол. Мына жүрүңүз, анда женскийди көргөзүп кетели анда. Бул жерге ошол агаларым өзүңүздөр эле эмес, эжелер менен семейный келип кийинип кетсеңиздер болот. Примерочный мындай жерлер бар. Ооба. Бул жакта сумкалар, рюкзактар, алардын түрлөрү да бар. Залга көтөргөнгө жигиттер мына. Залга, ишке көтөргөнгө сонун рюкзактар бар, натуральный. Канчадан булар? Тряпочныйлар бар. Булардын баары 1,5дан 2,5га чейин баалар кетет. Качестволору жакшы. Примерочныйда көрөсүз болсоңуз, бул жакта баардык шарттар түзүлгөн. Келип кенен кийип кетсеңиздер болот. Женский одежда мына. Ооба, бул жактан эмелер көрөсүз болсоңуз, мындай жилеттер. Жилеттер бар. Сонун ар кандай фасону, түрлөрү менен бар. Булардын баалары 2400, 2200 рубльден. Көрөсүзбү? Эже, телелери боюнча бир эки ооз сүйлөп койбойсузбу? Жакшы эле экенби? Ушундай жилеттин түрлөрү бар, бул размерлери бар, булар жаңы келди бизге. Жүрүңүз, анда женский көргөзүп кетейин. Бул жакта ушундай мындай чемодандар, сумкалар, алардын бар жактын баары бар бул жакта. Бул жакта мындай чоңураак эжелерибизге жемперлер бар, кашемир оригиналы, бул качестволору жакшы, эжелерибизге сонун. Ушундай мындай менин үстүмө кийип тургандай жемперлер бар. Булардын баалары 1700 рубльдан. Ар кандай цветтери, модельдер бар. Мындай кардигандар бар. Булардын баалары 1500 рубльдан. Сонун. Ушундай. Мындай рубашкаларыбыз бар бул жакта еще. Турецкий рубашкалар. Качестволору аябай жакшы, 100% хлопок. Джинстар менен сонун. Жогорун көрөсүз, мына бар ушундай полоскалар менен, джинсылар менен азыркы сезонго сонун кашемир, качестволору жакшы. Мындай свитшоттор бар жашыраак кыздарга, корейский, качестволору жакшы, сонун. Полонуку бар. Ошол бул жакта рубашкалар, вельветовый рубашкаларыбыз дагы бар. 1500 рубльдан. Сонун, узун да. Качествосу жакшы. Бул жакта чоңураак эжелерибизге дагы, оронгон эжелерге дагы 1350дөн узун рубашкаларыбыз бар. Жакшы. Мындай кардигандар бар 2200 рубльдан. Мындай кардигандар 2200дөн, ар кандай цветтери бар. Сонун эмелер менен кийгени. Джинсылар менен кийип алсаңыздар, юбкалар менен кийгени сонун. Джинсылар ушунун түрлөрү бар джинсылардын дагы. Анан азыркы сезонго кие турган мындай 1600дөн, 1700дөн сонун шымдар бар. Калың, качествосу сонун. Азыр дагы, эртең кышта да кие берсеңиздер болот. Мындай жакеттерибиз бар, көрүңүздөр. Ушулар да сонун келет аябай. Бул жакта уже зимние куртки. Баардык азыр размерлери бар, бар наличие. Ошол, бул жакта мындай юбкалар бар. Сонун юбкалар. Цвет сонун азыр көзгө кийген. Мындай жемперлерибиз бар. Сонун жарашат булар дагы. Жаныңыздар менен келсеңиздер, 2450дөн. Качествосы сонун, кашемир бул 100%. Мындай шөмпөлөр, ар кандай цветтер бар булардын дагы. Рубашкалар, мына жакеттин көрөсүң, розовый цвети бар, көгү бар. Сонун да, юбкалар менен кийсеңиздер, сонун болот. Ошол, анан бул жакта дагы ушундай куртканын түрлөрү бар. Узуну, кыскасы, полностью кышка мындайлар бар, модные. Размерлери бар булардын дагы. Дубленкалар бар. Бежевый цвети, коричневый цвети. Качествосы сонун булардын. Шымдардын да сүйүүчүлөрдүн түрлөрү бар бул жакта. Мындай прямой сүйүүчүлөр үчүн производство Турция, 2450дөн сонун шымдар бар. Ар кандай фасондорун таба аласыздар, издегениңиздердин баарын. Анан бул жакта мындай полонун спортивкалары бар. Двойкалар. Двойканын бизде эң жакшы кеткен негизи двойка. Двойкалар аябай жакшы кетет. Мындай бежевый цвети, кара цветтери бар. Замок менен, полностью замок. Мындай бар, замогу жоктор бар. Мындай. Бул эменики, Корея производство. Эч нерсе болбойт. Качествосу жакшы. Мындайлар бар. Эң жакшы кеткен моделдердин бири бул дагы. Сонун качествосу. Ушунусу, мынанысы бар, мындай цвет дагы. А мына дагы корейскийлер, качестволору сонун. Жакшы кеткен моделдердин бири бул дагы. Коричневый цвети бар. Мындай бежевый бар, көрүңүздөр. Сонун да, бул азыркы кийген. Анан мындай серый цвети бар. Бул да жакшы кетет цвет. Двойкалар. Ошол, бул жакта эле ушундай шымдар, мындай жаныңыздар менен кие турган только үстү, качествосу жакшы. Бул жакта худилер женский, качестволору жакшы, трехнитка. Сонун. Мына окшогондор бар, тоже жакшы келет. Сонун, только үстү отдельно сатылат. Жаныңыздар менен кийгени 2100 рубльден. Мыналар бар, ар кандай цветтеринен бар, сонун. Бул жакта жилеттер чоңураак эжелерге 50дөн 56, 58, 60ка чейин размерлери бар. 2250 рубльден. Сонун ошолор. Жаш кыздарга бар, мынакей. Канчанан? 2100 рубльден. Сонун. Мындай образдар жаратып койгонбуз. Көрсөңүз. Тоже качестволору аябай жакшы, сонун. Ушул бар. Мындай рубашкаларыбыз бар. Булардын баалары деле кымбат эмес. 2000 рубльден. Сонун рубашкалар. Хлопок 100%. Ошол. Мындай курткаларыбыз бар. Азыр жаңы келди курткалар. Осенний куртки. Осенний курткалар сонун, качестволору сонун булардын. Мындай пуховой курткаларыбыз бар. Мынанысы бар. Мына караны көрөсүз го азыр. Кара курткалар да бар. Курткалар. Булардын баалары деле кымбат эмес, арзан эле булар. 2300бө ушундай рубльден. Мындай тройкаларыбыз бар. Бул кышкы варианттар бул. Ичинде эмеси менен, флиси менен. Ушул цветинен бар, анан мынакей кара цветинен бар. Курткасы жок деле, мына жилет менен кийсеңиздер болот. Сонун. Бул жакта ушундай эле спортивкалар, мына костюмдар. Оронгон эжелерибиз да кийсе болот. Себеби бунун шымдары мындай манжет жок. Ушундай кара цвети, ушул цветтеринен бар. Ошол, бул жакта үстүндө тоже курткалар, бул жакта курткалар. Ушундай. Ошол, бизде не только кийимдер, бизде обувьтар дагы бар. Анда мен обувьтарды көргөзүп кетейин. Бул жакта женский обувьтар. Сумкалар, сумкалардын да түрлөрү бар. Булардын баалары деле кымбат эмес. Мындай сан сумкалар бар. 1800 рубльден. Сан сумкалар азыркы да. Сумканын ар кандай моделдери, түрлөрүнөн бар. Ушундай где-то баалары 1000ден 1500, 2000ге чейин. Бул жакта тоже ушундай лоферы, натуралка, булар размерлери бар. Пока что азыркыга келген сонун 3000 рубльдан, 36дан 41ге чейин размерлери бар. Сонун жакшы кетет ушуларыбыз. Мындай сууга өткүзбөй турган лофери да бар. Алар. Булардын баалары 1600, 1800 ушундай. 36, 41 размерлери бар. Мынакей сонун фасондору бар. Кийген азыркы сонун. Кроссовкилер ушундай эле, ар кандай кроссовкилер бар. 1600дөн где-то 3000ге чейин. Көргөзүп койсоңуз. Же болбосо анда мен сизге мужской обувьтарды көргөзүп коеюн. Бул жакта биздин мужской обувьтар полностью. Бул жакта спортивные кроссовки. Булардын баалары деле ошондой 1900дөн 4000, 4500га чейин размер эмелер бар. Мындай люксовый качествода Адидастын кроссовкилери бар, 4300 рубльдан, эң жакшы кеткен модельдердин бири. Ушул цвети бар, мындай зеленый цвети бар. Бизде эң жакшы кеткен бул жерде Спрайндин обувьтары, мынакей, 3500дөн, 41ден 45ке чейин размерлери бар. Качествосу жакшы, люксовый. Ушул цвети, коричневый цвети. Мындай термо кроссовкилерибиз бар, булардын 4000 рубльден. Зимой да кийсеңиздер болот, жакшы качестволору. Ушундай Асикстер бар, тоже размерлери менен, качестволору жакшы, люксовый качестводо булардын баары. Мындай Найктар бар, тоже 4000 рубльдан, размерлери бар. Бул жакта натуральный кожа обувьтарыбыз, булардын баары 2900 рубльдан, 3000, 2900 рубльдан. Мынакей, дагестанская натуральная кожа, ар кандай фасондору, түрлөрүнөн бар. Мына, көргөзүп коеюн, эң жакшы кеткен модельдердин бири. Булардын 38ден 42ге чейин размерлери ошол. Бул жерде эң жакшы кеткендердин бири лоферлер бар. Лофери, мынакей, лоро пиано деп коюшат. 38ден 42ге размерлери бар. Булардын баалары 2900 рубльдан. Замш бар, мындай кожаныйлар бар, тоже натуральный кожа, 2900дөн. Булардын 38ден 42ге чейин размерлери бар. Эң жакшы кеткен обувьтардын бири ушулар. Бул жакта не только бизде носкилер дагы бар. Носкилер, ичкимдер, бар жактын баарын табасыздар. Бул жакта жогоруда барсеткалар бар, ар кандай түрлөрүнөн бар. Булардын баалары деле 1000 рубльден 2000 рубльга чейин, ар кандай фасондору бар. Натуральный кожалары бар, 1500 рубльден. Туугандар, семейный келип кийинип кетсеңиздер болот. Баардык нерсени табасыздар, ошол ич кийимге чейин, носкиге чейин, кийимдин баарын. Кепкалардан бери бул жакта бар жактын баары бар. Мына ушундай ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Могу жерде бир шеф. Ассалому алейкум. Тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Дүкөн боюнча кыскача өзүңүздүн оюңузду, телелөрү кандай экен? Аты жөнүм Бактыбек. Жакшы, телелер жакшы. Келсең, өздөрү совет берип, неме кылышат экен, жакшы. Кийим тандаштырып, карап, размерлерин таап беришет экен. Каяктан болсо өзүңүз? Мен Жалал Абадтан болом. Каягынан Жалал Абад? Курманбек өзүнөн. Өзүнөн болот, центр болсо экенсиз. А Сумудансыз окшойсуз, Сумудан экенсиз. Мына ушундай. Баарына совет кылам. Бул байке бизге дайыма келип турат, биздин дайымкы клиентибиз. Экинчи жолу келишим да бул, экинчи жолу келишим. Жакшы, баары жакшы. Мына ушундай, туугандар, адрестерди көргөзүп койдук, номерлерди жазып койдук, келсеңиздер болот. Иштөө убактылары, дагы бир жолу айтайын, 10дон 10го чейин. Тынччылык, аманчылыкта ушул Ютуб аркылуу көрүшүп тура берелик. Могуларга жетишкиле, эң негизгиси, туугандарым, ушуларга жетишиңиздер. Мына биринчи келген алды да, могуну өзү 3100 турат экен эле, карагыла. Эми колдон келишинче ошол. Дубайский оригинал духинди көрөсүз, жакшы да, бул дагы качествосу жакшы, стойкий. Колдон келишинче ушул кызытып, бир ушуга окшогон оюндарды уюштуруп, тартып берүүгө аракет кылабыз баардык эле жерде. Рахмат, тынч болуңуздар. Туугандар, адрести айтсам, Новый Черемушкин, алтынчы выходу. Могу чыккандан кийин эле солго кайрылып, ушунайынан келгенде Азия Микс могул жерде көрүнүп турат, ушунун экинчи этажында. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Бул жерде Талас чайканасы бар белгилүү. Чай ичкенче келип кийинип кетиңиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.